Ассаламу алейкум, урматтуу замандаштар, амансыздарбы? Максималдуу түрдө группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Мытыш тарапта, МКАДдын боюна, твой домго жакын жерде экен. Шоссейная улица 140та өзүбүздүн Убайдулла бир тууганыбыз парикмахерская иштетип баштаптыр. Мекендештер, эртең мененки 9дан түнкү 10го чейин кызмат көргөзөт. Ачылыштын урматына, Кудай Тааланын ыраазычылыгы үчүн орозонун биринчи күнү 300 рубльден чач алып берем деп атат. Андыктан жазылып келе берсеңиздер болот. Мурдакини алгандар, ушу ачылганына бир 5-10 күн болуп калыптыр. Комментарий жазып коебуз. Бул жерде эми эмнелери бар? Бул жакта самойка бар деп уктум эле, могу чайкананын артындачы. Кыргызстан продукциялары саткан дүкөн бар, могу четинен эле. Чайхана бар экен, Исфайрам деп, мужская одежда, обувь дейт, бильярдная дейт, мына үстүндө парикмахерская жазып турат, хиджама дейт, эт саткан дүкөндөр бар экен бул жерде. Чай пай ичкенче келип, машинаны жууганча келип, чач пач алдырып кетсеңиздер болот. Негизи эле ал орозонун биринчи күнүнөн башка күндөрдө эле, 1-март күнү болуп калат да, башка күндөрү келген болсоңуздар, менин атымдан келгендерге чачты бекер жууп берем дейт агам. Жүрүңүздөр. Агабыздын жалпы жолунан ушул 5 жылдык стажы бар экен. Бул тармакта өзгөнүн баштап үйрөнүп келип, бул экинчи филиал экен. Биринчи филиалы метро Медведкованын жанында дейт. Метро Медведковадан алыс эмес жерде жайгашыптыр да, автобустар келет дейт. Жүргүлө, көргөзөлүк. Бул жакта эт дүкөн бар экен, бул жагында чучуктар сатылат экен, тооктор сатылат экен да. Дамир бар, индюк бар. Кызматтасыз ушул жерде. Канчага чейин иштейсиз? Биз 11ге. 11ге чейин иштейт экен агам. Бул жагы дары чөп саткан дүкөндөр экен бул жагы. Мусульманский дегендей да, мындай бирөө жарымга подарок этем десеңиздер, сааттарга чейин бар. Убайдулла агабыз мынакей жанымда турат. Кеңири. Экен, аке. Сызбы? Кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? А, жакшы. Элдин кызматын алып атасыз. Ооба, алып аке. Тааныштырабыз. Бул вообще бир богатый кылып ачыпсыз а бирок, а? Ооба, Барбер аке. шоп кылып дегендей да. Ошондой кылып ачтык, аке. Кызматтасыз. Канча болуп атат? Услугаларыңыз кандай болуп атат негизи сизде? Услугалар, аке, 400 сомдон болуп атат. 400 сомдон. Ооба. Ушу Рамазандын биринчи айына. Биринчи күнүнө дегендей. Ооба, биринчи күнүнө дегендей. 1-март болуп калат а? Ооба. 300 сомдон кылып скидка кылып беребиз өзүбүз Кыргызстандык акелерге. Ушу. Чач жууа турган жерлериңиз дагы бар Ооба, экен. бар, бардык нерселер. Өзүнчө эле комфортный негизичи, а? Мына жаңы гана окшойсуз баардык эле аппараттар. Баардыгы жаңы, аке. Жаңылапсыз да. А, сиз обучение үйрөтпөйсүзбү? Кызыккандар көп экен да негизи бул тармактачы. Жок, аке, биз Обучение. үйрөтпөйбүз. Бизде мастерлер иштейт. Мастер иштейт, а? Оплата онлайн дагы, наличныйдан болот экен, а? Картаны алып коюпсуз. Карта Терминалда. болбойт. Ооба, терминал, наличный, а потом вот это перевод болот. Ар кандай түрдө чачтарды алып бересиз. Ооба. Любой форматта. Иншалла. Барбер шоптогудай эле кызмат көргөзөт окшойсуз. Ооба, иншалла, аке. Ошондой кызматта. 9дан 10го чейин иштейсиз, а? 9-10га чейин иштейм. 9дан 10го чейин иштейт агабыз. Бул жерде өзүңүз элеби же шеригиңиз дагы барбы? Азыр өзүм иштеп атам. Шеригим бар да, азыр өзгөндө. Эми келет жакында. Эми аке. келет. Ооба. Клиенттер кандай? Келип атабы негизи мындай? Барбы адамдар? Клиенттер нормальный болуп атат, аке, ооба. Канча күн болду ачканыңызга? Ачканым эмне, бир 5 ай болуп калды. А, 5 ай болуп калды. А, 5 ай. Мен 5 ай. видеого чейин сурабадым эле да. А, 5 айдан бери клиенттик базаңыз бар. Бар. Кудайга шүгүр. Бар. Элдерге жеткирип коеюн деп атайын бизди чакырыпсыз. Жакшы экен. Бул жерде негизи адам көп экен. Мына парковкалар деле жык адам да. Араң место таап койдук парковкадачы. Ошо машина сачына жууганча, кийингенче дегенде, хижам алганча, продукт кылганча ушул жерге келип чач пач сатып кетсеңиздер болот экен. Жол оң экен бирокчу. Ооба, аке. Жол оң. Оң, жол, аке. Канча жылдан бери бул жакта ушул тармакта иштеп атасың сен? 5 жыл болсо Азыр полный. 4 жылдан бери Москвада иштеп атам. А, 4 жыл болду. Ооба. А. Бир жыл Кыргызстанда өзгөндө иштедим. Өзгөндө. Азыр мына 4 жылдан бери машина иштеп атам. Ошол жакта үйрөнүп келипсиз да. Ооба, ошол жакта үйрөндүм, аке. Телефон чалып запись алса дагы болот, аке, бизде. Анан живой очередь болуп келсе дагы болот. Номерибизди айтып коелу. Номериңизди жазып коебуз деңчи. Адрес айтып койдук, ориентирди айтып койдук, туугандар. Келип, агабызды поддержка кылып, чач баш кыскартып кетип туруңуздар. Мурда кийин кыскарткандар болсо, комментарий күтүп калабыз. А негизи эле башка күндөр келсеңиздер деле, ошо видеонун башында айткандай, чачты бекер жууп берем дейт агабыз. Ооба. Негизи чач жуу менен 450 рубль болуп калган, кандай болот? 450 рубль болуп калат. Өзүбүздүкилер кичине скидка кылып беребиз. Ошол жерде кызматтабыз, аке. Жакшы, ишиңиз ийгилик. Рахмат, аке. Баштаган ишиңиз майлуу сүттүү болсун. Элдин кызматына ар дайым жүрө берелик, а? Биримдикке бололук, жакшы комментарий жазалык, группалар менен таратып коелук, туугандар. Келе жаткан орозо майрамдар менен дегендей да, орозолорду тутуп, буюрса, шүгүрлөрдү келтирелик, орозодон орозого жеткирген күнөөлөрдү кечиришин сурайлык буюрса. Жакшы күндөргө жолугалы, туугандар. Ассалам алейкум, көрүшкөнчө. Ассалам алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.